Саламатсыңарбы, урматтуу группа! Мен азыр эже менен тааныштыргым келет. Эже офиске келген сайын чачы апапакай да. Мен ушуга чейин эмнегедир эже чачын өзү агартып алыптыр деп ойлоп турмун. Көрсө, өзүнүн чачы ак экен эже. Анан, эже, тааныштырып, анан ушул боюнча результатыңызды айтып кетсеңиз. Менин атым Чынара. Мен негизи чачым ак эле болчу, но Атом менен шампунь жуугандан кийин эле чачымдын арасынан каралар чыга баштады да. Интересно, анан кийин негизи мындай суюлуп да кеткен. Анан бул жана Атомин травяной шампунь жуугандан кийин анан чачтарым карайып, Артымда карарып атат бир аз дейт. коюу болгондой болуп калды да, моундай балапан чачтар чыгып баштады. Анан кийин ага чейин мен Химахим ичкен элем да. Шампунданбы, Химахимденби, билбейм, бирок Химахимден действительно менин сахарым түштү да. Негизи сахарым түшкөндө 9-8 эле болчу, азыр өткөндө чын десем 5-6 болсо, өзүм да таң калып калдым, 9. Жогору болгондо канча болчу?